Саламатсызбы, Мамбеткожоева Наркан Садировна, ПКМК 0218 тайпасынын студенти Өмүрбек кызы Акзирек. Азыркы учурда байланыш техникасынын жетишкендиктерин пайдалануу менен окуучулар аралыктан окуп жатканына байланыштуу мен дагы математика сабагын аралыктан окуп, өзүмө кандай билим ала алдым, мына ошол жөнүндө сөз кыла кетсем, мен эжекем менен Авен аркылуу тыгыз байланышта болуп, лекция, практика сабактарын өз убагында аткарып, лекция учурунда или практика учурунда кандайдыр бир түшүнбөгөн суроолор болсо, кайрылып эжекеден сурап, баардыгын үйрөнүп аттым. Эжеке дагы ушунчалык аралыкка карабастан кызыктуу сабак өткөнгө аракет кылып, алтындай болгон убактысын студенттерге бөлүп, колунан келишинче практика учурунда тапшырмаларды түрдүү жолдор менен аткартып үйрөтүп атты. Биз келечекте башталгыч класстын мугалими болгонубузга байланыштуу окуучуларга кантип түшүндүрүү керек, кандай болгондо окуучуга ошол материал жеткиликтүү боло алат, кайсыл учурда окуучу ошону эсине сактап кала алат, ал үчүн кандай чараларды көрүш керек мугалим, мына ошонун баардыгын өзүм өздөштүрө алдым. Ушундай талыкпай сабак бергендиги үчүн эжекеге терең ыраазычылык.